Музыкалык аспапта кол ойнотуу ар бир адамдын колунан келе бербеген өзгөчө чеберчилик. Ал үчүн адамда табият тартуулаган талант, чыгармачылыкка болгон кызыгуу жана өжөр мүнөз болуусу зарыл. 16 жаштагы Адина Айтбаеваны музыка дүйнөсүнө чоң апасы алып келип, алгач кыргыздын улуттук аспабы комузда кол ойнотууну үйрөнүп, андан соң кыл кыяка болгон кызыгуусу арткан. Каарманыбыз алгачкы жолу өтүп жаткан Дельфи Бишкек сынагына катышуу үчүн акыркы бир айдан бери Виталий Чакона Крейцер Этюд 7, Доронов Романс жана Гендель Соната 3 чыгармаларын даярдаган. Мукаш Абдыраев музыкалык мектепте окуйм. Музыкага мен 6 жашыман бери эле таянам. Сейтекке алып барып баштачу комузга. Бирок скрипкага мен анан 7-жетиге чыкканда музыкалык ошо Абдыраевага алып барса мени скрипкага алышкан. Ошо 1-чи классыман бери, азыр 10-чу класс болдум. 1-чи классыман бери окуп келатам. Катыш, аракет кыл, жең. Мына ушул урандын астында Борбор калада биринчи жолу Дельфи оюндары башталды. Бишкек шаарынын мэриясынын маданият, спорт, туризм жана жаштар иштери боюнча департаменти 27 октябрдан 1 ноябрга чейин Дельфи оюндары Улуу Жүрөк жолунда аттуу маданий агартуу долбоорунун алкагында өткөрүлдү. Катышуучулар өлкө аймагы боюнча келип, алдыңкы 3 күндө элдик жана заманбап искусствонун 12 номинациясы боюнча алтын, күмүш жана коло медалдардын ээлери аныкталат. Биринчи жолу ошо Бишкекте Дельфи оюндары уюштурулуп жатат. Бул жерде балдар 12 номинация боюнча конкурска катышалат. Заявкалар берилип, баары толукталган, тизмени бар тең. Мына бүгүн официальный ачылышы болуп жатат филармонияда. Бүгүн мындай ачылышы, анан ознакомительный репетиционный күн болот. Эртең менен баштап 1 январга чейин ошол конкурс жүрөт. Конкурс мына 12 номинация боюнча өзүңүздөр көргөзүңүздөрүнө келип турат. Долбоордун максаты маданиятты жаш өспүрүмдөр арасында жайылтуу жана ата мекендик практикада искусствонун, чыгармачылыктын, аткаруучулук, ишмердүүлүктүн ар кандай түрлөрү боюнча таланттуу жаштарды тарбиялоо. Келечек ээлер профессионалдык деңгээлде өзүүсүнө ушундай сынактар аркылуу шарт түзүү жана аларга ар тараптан колдоо көрсөтүү. Бишкек шаарынын мэриясы ушундай таланттарды жер-жерден алып келип, мына региондордон келип атат. Анан кийин башка республикалардан келген таланттуулар менен аралашат, алар менен байланышат, өзүнүн талантын көргөзөт. Биз ошого шарт түзүп бериш керек, биз ошон үчүн шарт түзүп, мына биздин региондогу жаштардагы биздин балдарыбыз, таланттуулар көрүнбөй калган жаш таланттарыбыз бар, ошолорду алып чыгуу максатында күн өткөзүп атабыз. Дельфи оюндарына катышуу үчүн Кыргызстандын, Казакстандын, Россиянын жана башка өлкөлөрдүн маданият, искусство, билим жана илим ишмерлери чакырылган. Баяндамачылар ийгиликтин формуласы жаштарды жаңы позитивдүү жетишкендиктерге шыктандырган кызыктуу тажрыйбалар менен бөлүшөт. Биринчи Бишкек Дельфи оюндарынын жыйынтыгы боюнча ушул жылдын 1 ноябрында тегерек стол өткөрүлөт. Анда Дельфи кыймылынын өнүгүү тенденцияларын жана болжолдуу маселелерин кароо мерчемделүүдө. Айтолкун Анапиева, Самат Төлөтакунов, 5-канал.